Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар. Бүгүнкү биздин сабагыбыздын темасы дүйнө өлкөлөрүнүн топторго бөлүнүшү. Алгач сабактын максаттары менен таанышып алалы. Бүгүнкү биздин сабагыбызда сиздер дүйнө өлкөлөрүнүн ар түрдүүлүгү жөнүндө маалымат аласыңар. Өлкөлөрдүн көп түрдүү болгондугун жана ошолордун окшоштуктарын, айырмачылыктары жөнүндө маалымат менен таанышасыңар. Жана ошондой эле карта менен иштөөнү үйрөнөсүңөр. Алгач өткөн сабагыбызда берилген бир канча үй тапшырмабызды текшерип алалы. Эгер эсиңерде болсо, өткөн сабакта биз силерге ар түрдүү темага тиешелүү болгон кызыктуу суроолорду бергенбиз жана силер ошол суроолорго жооп жазышыңар жана жооп беришиңер керек болчу. Анда эмесе ошол кээ бир суроолорго токтололу. Биринчи сурообуз Кыргызстандын кошуна өлкөлөр менен болгон чек аралары жана ошол чек ара сызыгы кайсыл чек ара сызык түрлөрүнө кирет деген суроо болгон. Анда эмесе алгач Кыргызстандын картасын карайлы дагы жана эстеп кетели. Демек Кыргызстандын түндүктөгү Казакстан менен болгон чек арасы негизинен кырк катоолор аркылуу өткөндүктөн орографиялык жана түндүгүндө мисалы Чүй суусу аркылуу өткөндүктөн гидрографиялык деп айырмаласак болот. Кыргызстандын Өзбекстан менен болгон чек арасы бул географиялык, Кыргызстандын Кытай менен болгон чек арасы орографиялык, Кыргызстандын Тажикстан менен болгон чек арасы дагы орографиялык чек ара сызыгынын түрүнө кирет десек болот. Экинчи сурообуз бул миля деген ченем бирдиги жана деңиз милясы деген ченем бирдиги. Булар канча километрге жана канча метрге барабар деген суроо болгон. Анда эмесе анын жообу төмөнкүдөй. 1 миля 1,6 километрге, ал эми 1 деңиз милясы 1862 метрге барабар экен. Кийинки сурообуз Антарктиданын макамы же болбосо статусу боюнча тарыхый келишим качан жана кайсыл өлкөлөр тарабынан түзүлгөн деген суроо болгон. Анда эмесе жооп 1959 жылы АКШнын борбору Вашингтон шаарында ошол мезгилдеги эң алдыңкы болгон 12 өлкө Антарктида бул илимий изилдөөлөрдүн гана материги деген жыйынтыкка келип бул өлкө материк жөнүндө келишимге кол коюшкан. Ал эми кийинки сурообуз бул дүйнөдөгү аянты боюнча ири 5 колония кайсыл деген суроо болгон. Анда эмесе булар төмөнкүлөр. Бүгүнкү күндө ири 5 колониянын катарына бул Францияга тиешелүү болгон Гвиана, АКШга тиешелүү болгон Пуэрто-Рико, Испанияга тиешелүү болгон Канар аралдары, Францияга тиешелүү болгон Реюньон жана Францияга тиешелүү болгон Мартиник аралдары кирет экен. Дагы бир сурообуз бул Бириккен Улуттар Уюмуна кирбеген суверендүү өлкөлөр жөнүндө суроо болгон. Бүгүнкү күндө жалгыз гана Ватикан өлкөсү Бириккен Улуттар Уюмуна кирбеген суверендүү өлкө болуп эсептелет. Анда эмесе сабагыбызды уланталы. Демек бүгүнкү тема. Бүгүнкү темада эгерде жалпысына жыйынтыктай турган болсок өткөн берилген суроолорду. Демек дүйнөнүн учурдагы саясий картасы ар түрдүү жана ага тиешелүү болгон ал учурда өзгөрүп турат деп айтканбыз. Анда эмесе ошол картада аябай өлкөлөрдүн саны көп. Эгер эсиңерде болсо биз айтканбыз 230га жакын өлкө жана аймактар бар деп. Эгерде суверендүү өлкөлөрдүн желектерине же болбосо тууларына кайрыла турган болсок абдан көп чындыгында. Демек ал өлкөлөрдү биз ар түрдүү көрсөткүчтөр боюнча бөлүп карашыбыз керек деген логикалык бир тыянак келип чыгат. Анда эмесе бүгүнкү күндө ушул өлкөлөрдү топторго бөлүп карайлы. Топторго бөлүп караганда эки негизги көрсөткүч аркылуу бөлүп карасак болот. Биринчиси бул сандык, экинчиси сапаттык. Алгач сандыктан баштайлы. Демек сандык өлкөлөр топторго бөлүү бул негизинен 3 негизги көрсөткүч боюнча бөлүп карасак болот экен. Биринчиси бул өлкөнүн аянтынын чоңдугуна жараша, экинчиси калкынын саны,
жараша жана өлкөнүн ээлигин географиялык абалына жараша. Демек келгиле силер менен ушул ар бир топту ичинен карап чыгалы. Биринчи, өлкөлөрдүн аянты боюнча бөлүнүшү. Бүгүнкү күндө албетте өлкөлөр ар түрдүү аянтка ээ, ошондуктан бул өлкөлөрдү жалпысынан төмөнкүдөй группаларга бөлүп карасак болот. Демек, ири өлкөлөр. Бул өлкөлөргө аянтынын аймагы 1 миллион километр квадраттан чоң өлкөлөр кирет. Алар кайсылар? Демек, силерге албетте алардын саны көп, бирок силерге алдыңкы аянты боюнча алдыңкы 10 өлкөнү карап чыгалы. Демек, көзүңөр көрүп тургандай, биринчи орунда Орусия өлкөсү, аянты 17,1 миллион километр квадратка барабар. Жана башка. Демек, көзүңөр көрүп тургандай, ушул алдыңкы 10 өлкөнүн катарында 1 миллион километр квадраттан болгон бул баардыгы кирет экен. Экинчи топ. Бул орто өлкөлөр, алардын аянты 1 миллион километр квадратка чейин 500 миң километр квадраттан ортосундагы ушул өлкөлөр. Үчүнчү топ бул кичине өлкөлөр, алардын аянты 500 миң километр квадратка чейин. Эгер эсиңерге сала кете турган болсом, Кыргызстандын аянты бүгүнкү күндө эгер эсиңерде болсо 198,5 миң километр квадрат. Демек ал көрсөткүч боюнча биздин өлкө кичи өлкөлөргө кирет экен. Ал эми төртүнчү топ бул карлик өлкөлөр, булардын аянты 1 миң километр квадратка чейин. Демек, биз жогоруда аянты боюнча эң чоң өлкөлөрдү карадык, эми эң кичине өлкөлөргө көз салалы. Демек, дүйнөдөгү 10, мындай чатканда эң акыркы орунда турган суверендүү өлкөлөр баса, буларды эсиңерге сала кетейин, суверендүү көз карандысыз болгон өлкөлөргө көз салалы. Демек, өзүңөр көрүп тургандай, булар төмөнкүлөр экен аянты. Демек, мына Ватикан бул мындай чатканда биринчи орунда турган өлкө десек болот. Мына анын аянты некен? Анын аянты 44 километр квадрат. Монако мисалы аянты 2,12 километр квадрат болот. Науру, Тувалу, Сан-Марино жана башка өлкөлөр. Кийинки өлкөлөрдүн халкынын санына жараша же болбосо саны боюнча бөлүнүшү. Бул жакта да бир канча топтор бар. Демек, алар ири өлкөлөр, халкынын саны 500 миллион кишиден ашык болгон өлкөлөр экен. Орто өлкөлөр 100-500 миллион кишиге чейин өлкөлөр экен. Кичи өлкөлөр 100 миллион кишиге чейин өлкөлөр жана карлик өлкөлөр 500 миң кишиге чейин өлкөлөр. Жогорудагы биз мисал келтирген сыяктуу, анда эмесе бул жактан дагы биз силер менен мисал келтирели. Демек, алгач халкынын саны боюнча алдыңкы 10 өлкө. Демек, көзүңөр көрүп турасыңар, албетте баардыгыбыз билгендей, Кытай мамлекети бүгүнкү күндө дүйнө халкынын 18%дан ашыгы ушул өлкөдө жашап, дүйнөдө абсолюттук биринчи орунду ээлеген өлкө анын халкы, өзүңөр көрүп тургандай, 1 миллиард 400 миллиондон ашык кишини түзөт. Бул көрсөткүчтөр баса белгилеп кетейин. Бириккен Улуттар Уюмунун 2019 жылга алынган маалыматы, 19 жылдын акырында ушул өлкөлөрдөгү калктын саны боюнча көрсөткүч төмөнкүдөй болгон. Демек, көзүңөр көрүп тургандай, алдыңкы 10 өлкөдө баардыгы ири өлкөгө кирбейт экен. Булардын ичинен, мисалы, бизлер менен көрүп турган Нигерия болсун, Бразилия болсун, Пакистан болсун, Индонезия болсун, АКШ болсун, кыскасы 3-чү орундан баштаган 10-чу орунга чейин өлкөлөр, булар кайсыл топко кирет? Булар орто өлкөлөрдүн тобуна кирет экен. Ошол эле мезгилде калкынын саны боюнча эң кичине болгон өлкөлөргө көз жүгүртөлү. Демек, калкынын саны эң аз болгон өлкөлөр төмөнкүлөр экен. Булар дагы эсиңерге салып кетейин, булар дагы суверендүү өлкөлөр. Демек, Доминика өлкөсүнүн халкы 72 миң кишини түзөт экен. Мисалы, Лихтенштейн өлкөсүнүн халкы 38,300 кишини түзөт экен. Ал эми Ватикандын халкы болгону 605 кишини түзөт экен. Кийинки топ өлкөлөрдүн географиялык абалы боюнча, тагыраак айтканда ушул картада жер жүзүндө жайгашы боюнча дүйнө өлкөлөрү деңиз жээгиндеги болуп бөлүнөт экен. Мисалы, буга мисал катары биз келтире алат экенбиз ошол эле Орус Федерациясы. Демек, көрүп тургандай, түндүгүндө Түндүк Муз океанын деңиздери менен чектешкендиктен бул өлкө мисалы деңиз жээгиндеги өлкөлөрдүн мисалы боло алат. Ошол сыяктуу эле мисалы Бразилия өлкөсү
Çığış tarafından Atlantik Okyanı'nın kurçalandıktan bu dağı deniz çekimdeki ölkü bolup esepteledi. Ekinci top jarım aralık ölkülör. Özlerin atı aytıp turgandai ölkönün negizgi bölügü jarım aralı jaygashkan bolso, misalı buğa Indiyanı misal keltirsek bolot, Indostan jarım aralı jaygashkandıktan bul jarım aralık ölkü. Misalı tündük jana tüştük Koreya ölkülörünü ayta alabız. Koreya jarım aralına jaygashkandıktan misalı İspanya, Portugalya ölkülörünü ayta alabız. Sebep degende bular Pirinei jarım aralına jaygashkan. Misalı Skandinavya jarım aralına jaygashkan. Norvegia bolsun, Финляндия болсун, өлкөлөрүн дагы биз мисал Швеция болсун, мисал келтире алат экенбиз. Кийинки топ бул аралдык өлкөлөр. Өз аты айтып тургандай, өлкө толугу менен аралда жайгашкан болсо, бул аралдык өлкө болуп эсептелет. Буга мисал катары биз Мадагаскарды мисал кыла алабыз. Мисалы буга биз кайсыл мисалды келтире алабыз. Мисалы андан тышкары Кипр өлкөсүн мисал келтире алабыз, жер ортолук деңиздеги. Мисалы Куба өлкөсүн мисал келтире алабыз, картаны чоңойтуп алып карайлы. Мисалы, мына Шри-Ланка өлкөсүн мисал келтире алабыз. Жана башка, жана башка. Кайра артка кайталы. Кийинки топ бул архипелагтык өлкөлөр. Эгер эсиңерде сала турган болсом, архипелагтык өлкөлөр бул бир нече аралда жайгашкан өлкөлөр. Мисалы, биз буга мисал катары Япония өлкөсүн мисал бере алабыз. Мисалы буга биз ошондой эле Индонезия өлкөсүн мисал бере алабыз. Филиппиндерди мисал бере алабыз. Булардын бардыгы архипелагтык өлкөлөр. Ал эми 5-чи топ, бул топко Кыргызстан дагы кирет. Бул континенталдык өлкөлөр. Тагыраак айтканда, тоолугу менен кургактык менен курчалган өлкөлөр. Демек, Казакстан болсун, Кыргызстан болсун, Афганистан болсун, Монголия болсун, булардын бардыгы бардык тарабынан кургактык менен курчалгандыктан, булардын бардыгы континенталдык өлкө болуп эсептелет. Эми окуучулар экинчи өлкөлөрдү топторго бөлүүдөгү экинчи көрсөткүч бул сапаттык көрсөткүч болуп эсептелген, бул экономикалык өнүгүүсү боюнча өлкөлөрдү типтештирүү же болбосо өлкөлөрдүн типологиясы. Демек, бүгүнкү күндө экономикалык өнүгүүсү боюнча жалпысынан дүйнө өлкөлөрүн көрсөткүчүн алгач карайлы. Мына дүйнөлүк экономикадагы дүйнө өлкөлөрүнүн орду төмөнкү сүрөттө көрсөтүлгөн. Бул бизге жакшы мисал болуп бере алат. Демек, уланталы. Демек ошол өлкөлөрдүн экономикалык өнүгүүсү боюнча жалпы дүйнө өлкөлөрүн эки чоң топко бөлүшөт. Бирок топко бөлүүдөн мурун ал өлкөлөрдү кайсыл көрсөткүчкө карап топторго бөлгөн деген суроо жаралышы мүмкүн. Анда эмесе жалпы дүйнөлүк экономикада негизги көрсөткүч болуп эсептелген бул ИДП, орусчасы ВВП, кыргызчасы ИДП же болбосо ички дүйнө продуктусу деп аталат. Экономикада бир жыл ичинде өндүрүлгөн өнүмдүн жана көрсөтүлгөн тейлөө кызматтарынын жалпы базар баасын биз ИДП көрсөткүчү дейт экенбиз. Ал көрсөткүч ар бир ошол өлкөдөгү жаранын башына эсептелет дагы жана сөзсүз түрдө АКШ доллар менен өлчөнөт. Демек, ошол көрсөткүч боюнча бүгүнкү күндө дүйнө өлкөлөрү эки чоң топко бөлүнүшөт. Бул экономикалык өнүккөн өлкөлөр. Ал эми экинчи топ бул экономикалык өнүгүп келе жаткан өлкөлөр. Кайра бир жолу кайталайлы, бул эки топ ушул ИДП көрсөткүчүнүн негизинде бөлүнгөн. Демек, ушул көрсөткүч боюнча жалпы дүйнөлүк картага алып карай турган болсок, өзүңөр көрүп тургандай ар түрдүү түстөр менен көрсөтүлгөн ушул ар бир адам башына болгон ИДП'нын көрсөткүчү. Мисалы, ошол эле АКШ болсун 60 миң доллардан ашык бул киши башына болгон ИДП'нын көрсөткүчү боюнча. Мисалы, ошол эле Индия өлкөсүн карай турган болсок, 1000 доллардан 2,5 миң долларга чейинки болгон көрсөткүчтөр. Кыргызстандын дагы ошондой көрсөткүчтөр. Жана башка. Демек, ушул экономикалык албетте өнүккөн өлкөлөрдүн жалпы көрсөткүчүн алып карай турган болсок, Кыргызстандын ИДП көрсөткүчүн так дептерге таап жазып келиңиздер. Бул биринчи тапшырмабыз баса. Демек, өнүккөн экономикалык өнүккөн өлкөлөр албетте булар Бириккен Улуттар Уюмунун бүгүнкү күндө классификациясы боюнча дүйнөнүн
40 өлкөсү экономикалык өнүккөн өлкөлөргө кирет. Бирок ушул 40 өлкөдө экономикалык өнүгүү бирдей деп биз албетте айта албайбыз. Ошондуктан ушул 40 өлкө дагы өз ичинен топторго бөлүнөт. Демек, эмнеге карап биз карайбыз? Демек, экономикада төлөө кызматынын үстөмдүк кылуусу, өнөр жайда кайра иштетүү тармагынын өнүккөн болушу, жашоо сапатынын жогорку деңгээлде болушу ошол өлкөдөгү жана дүйнөлүк ички дүйнө продуктунун жарымынын өндүрүшүндө пайдаланышы бул ушул өлкөлөргө таандык. Демек, экономикалык өнүккөн өлкөлөр бүгүнкү күндө бир нече топко бөлүнөт. Биринчи топ батыштын чоң жети өлкөсү, экинчи топ батыш Европанын чакан өлкөлөрү, үчүнчү топ Европанын европалык эмес өнүккөн өлкөлөр жана жаңы калыптанып жаткан өлкөлөр деп төрт чоң топко бөлүнөт. Анда алгач биринчи топко көңүл буралы батыштын чоң жети өлкөсү деп аталган биринчи топ. Бул топко бүгүнкү күндө кайсыл өлкөлөр кирет дей турган болсок, буга АКШ, Канада, Европанын Франция, Улуубритания, Германия, Италия жана ошондой эле батыштын чоң жети өлкөсү деген топ болгонуна карабастан чыгыштын өлкөсү болуп эсептелген Япония дагы ушул топко кирет. Ал эми төмөнкү таблицадан биз силер менен көрө алабыз. Ал эми төмөнкү таблицада биз силер менен көрүп тургандай бул ошол алдыңкы 7 өлкөнүн ИДП көрсөткүчтөрү. Демек, киши башына болгон ИДП көрсөткүчү берилген бул жакта. Демек, өзүңөр көрүп тургандай АКШ чындыгында чоң көрсөткүчкө ээ экен, $62,605 бул ар бир америкалыкка дал келген ИДП көрсөткүчү. Канадада 46,260 жана башка жана башка. Ал эми мындан тышкары жалпы номиналдык ИДП көрсөткүч деген бар. Бул силерге кийинки тапшырма болуп эсептелет. Номиналдык ИДП көрсөткүчү ушул өлкөлөрдө кандай деген ушул таблицага толтуруп. Сабагыбыз уланталы. Демек, кийинки батыштын Европадагы чакан өлкөлөрү бул экономикалык өнүккөн өлкөлөргө кирген өзүңөр көрүп тургандай. Испания, Португалия, Швеция, Норвегия, Дания сыяктуу өлкөлөр. Ал эми европалык эмес өлкөлөргө Австралия, Жаңы Зеландия, Израиль жана Түштүк Африка Республикасы кирет экен. Ал эми жаңы калыптанып жаткан экономикалык өнүккөн өлкөлөргө бүгүнкү күндө биз Корея Республикасын, Сингапур, Тайвань жана Гонконгду киргизе алат экенбиз. Кийинки экономикалык өнүгүп келе жаткан өлкөлөр. Бул топко бүгүнкү күндө Бириккен Улуттар Уюму дүйнөнүн 5'ten 3 bölümünü eleген 150 өлкөнү жана аймакта киргизет. Албетте бул топко кирген өлкөлөр дагы ичинен бөлүнүшөт. Албетте булардын экономикалык өнүгүү деңгээли дагы бирдей эмес, көрсөткүчтөрү бирдей эмес, ошондуктан булар дагы топко бөлүнөт. Ал эми тагыраак айта турган болсок, булар 6 топко бөлүнөт. Булар алдыңкы маанилүү болгон өлкөлөр, экономикалык өнүгүүсү салыштырмалуу жогору болгон өлкөлөр, жаңы индустриалдык өлкөлөр, мунай экспорттоочу өлкөлөр, өнүгүп келе жаткан өлкөлөр жана экономикалык өнүгүүсү начар болгон өлкөлөр. Демек, ушул топтогу өлкөлөргө кыскача кайрылалы. Демек, алдыңкы маанилүү өлкөлөр болуп бүгүнкү күндө 4 өлкө эсептелет. Бул Индия, Кытай, Мексика, картабызда көрүнбөй жатат жана Кытай, Бразилия. Демек, бул өлкөлөр бүгүнкү күндө 4 өлкө биригип, ушул 150 өлкөлөрдүн ичинен эң алдыңкы өлкөлөр болуп эсептелет. Бул өлкөлөр бүгүнкү күндө ушул 4 өлкөнүн биригип чыгарган өндүрүш продукциясы башка берки калган 146 өлкөнүн продукциясын биригип чыгарган продукциясынан дагы жогору болуп эсептелет. Өзүңөр көрүп турганда, жалпы ИДП көрсөткүчтөрү төмөнкүдөй бул өлкөлөрдүкү. Алардын орду боюнча мына бизлер менен көрүп турабыз төмөнкү таблицада. Кийинки экономикалык өнүгүүсү салыштырмалуу жогору болгон өлкөлөр бул Аргентина, Чили, Венесуэла, Алжир. Жаңы индустриялык өлкөлөр бул Түштүк Корея, Тайвань, Сингапур, Гонконг. Гонконг бүгүнкү күндө баарыбыз билгендей бул Кытайдын аймагы болуп эсептелет. Өзгөчө статуска ээ болгон. Жана ошондой эле Индонезия, Филиппиндер, Малайзия өлкөлөрү. 1980 жана 90 жылдары ушул өлкөлөр
экономикалық өнігуді өтті кескін қысқа мүнітті секірік жасағандықтан бұларды Азияның жолборсторы деп аташат ұшыл өлкілерді. Бұл өлкілерді EDP-ның орташа көрсеткіші 20 мың доллардан ашығырақ. Кейінгі топ. Мұнай экспорттаушы өлкілер. Өзі ат айтып тұрғандай, негізінен бұлар Арабия жарым аралында жайғашқан өлкілер. Ат айтып тұрғандай, бұл Сауд Аравиясы болсын, бұл ошол эле Бириккен Араб Эмираттары болсын, Катар өлкөсү болсун. Олардын негизги экономикалык өнүгүүсүнүн албетте себеби, албетте бул ошол казылып алынган мунай запастары жана ошонун натыйжасында бүгүнкү күнү булардын IDP көрсөткүчү дээрлик 20 000 доллардан 40 000 долларга чейин жеткен. Кийинки топ бул өнүгүп келе жаткан өлкөлөр. Албетте бул өлкөлөр салыштырмалуу Бириккен Улуттар Уюмунун көрсөткүчү боюнча өнүгүүдө төмөнкү көрсөткүчтөрдү көрсөткөн өлкөлөр. Булар негизинен бардык континенттерде бар. Дээрлик бул негизги өлкөлөр бул түштүк чыгыш Азиясында, бул ошондой эле Африка континентинде жана Латын же болбосо түштүк Америка континентиндеги басымдуулук кылат бул өлкөлөр. Бул өлкөлөрдө негизинен өнөр жай өнүгүүсү артта калган, өнөр жай өнүгүүсүнүн темптери төмөн. Негизинен казып алуу өнөр жай салыштырмалуу жакшы өнүккөн деп көрсөткүчтөргө, ушундай көрсөткүчтөргө ээ. Кийинки 6-топ топ бул экономикалык өнүгүүсү начар өлкөлөр. Бүгүнкү күндө бул топко 50'ге жакын өлкө кирет. Жана бул өлкөлөрдө 700 миллиондон ашык калк жашайт. Бүгүнкү күндө бул өлкөлөрдүн экономикасы өнүгүүсү өтө төмөнкү деңгээлде. Булар ошол эле мезгилде мисалы бул өлкө кайсыл өлкөлөр кирет? Топко тагыраак айтканда бул топко негизинен ушул борбордук Америка өлкөлөр кирет. Жалпысынан Африка континентинде өлкөлөрдүн көпчүлүгү ушул топко кирет. Азия, Түштүк Азияда дагы көпчүлүк өлкөлөр ушул топтун курамында. Демек, биз силер менен көрүп тургандай, Гаити, Бангладеш, Гватемала, Гондурас өлкөлөрү болсун. Бул өлкөлөрдөгү EDP көрсөткүчү 500 доллардан 1,5 миң долларга чейин гана болуп эсептелет. Жана ошондой эле эки топтон тышкары бүгүнкү күндө экономикасы өтмө жолундагы деген дагы өлкөлөр бар. Бул өлкөлөрдүн тобуна мурунку социалисттик өлкөлөр кирет. Булардын өтмө жолундагы өлкөлөр деген аталышка ээ болуп калгандыгынын эң негизги себеби албетте булардын мурун командалык экономикалык режимден бүгүнкү күндө капиталисттик режимге өтүп бараткандыктан булар өткөл болсо өтмө жолундагы өлкөлөр болуп эсептелет. Булар кайсы өлкөлөр деген суроо пайда болот. Демек булардын бардыгы мурунку социализм жана бүгүнкү күндөгү мурунку социализм өлкөлөрү. Булар ошол эле бүгүнкү күндөгү жалпы КМШ өлкөлөрү. Ошондой эле бүгүнкү күндө ошол КМШ тарыхка кайрыла турган болсок, Советтер Союзу мезгилинде ушул СССР өлкөсү менен карым катнашта болгон кээ бир бүгүнкү күндөгү социалисттик өлкөлөр кирет. Булар ошол эле Кытай, Корея элдик демократиялык республикасы болсун, Куба болсун, Вьетнам болсун. Демек бул өлкөлөр бүгүнкү күндө ошол топтун катарына киришет. Демек дүйнөлүк EDP-дагы алдыңкы өлкөлөрдү карай кетели. Демек булар өзүңөр көрүп тургандай дүйнөлүк EDP-дагы кошкон салымы боюнча Кытай биринчи орунда экен. Дүйнөлүк EDP-нын 16,32% ушул өлкөгө тиешелүү экен. АКШ, Индия, Япония, Германия, Орусия, Бразилия, Индонезия, Франция, Улуубритания, Мексика, Италия, Түштүк Корея, Сауд Аравиясы жана Канада эң алдыңкы өлкөлөр болуп эсептелет экен. Кийинки кызыктуу суроо. Дүйнөлүк EDP үлүшү боюнча өзүңөр байкагандай Кытай алдыңкы орунда турат экен. Индия үчүнчү орунда турат экен. Суроо жаралат, эмне себептен булар өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кирген эмес? Демек себебин жазып берсеңиздер. Дагы бир кызыктуу суроо. Кыргызстан өлкөлөрдүн типтештирүүсү боюнча кайсыл
топко кирет жана эмне себептен ошол топко кирет деген суроо. Демек, урматтуу окуучулар, ошондо бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлы. Демек, бүгүнкү сабагыбызда биз өлкөлөрдүн көптүрдүүлүгү менен тааныштык, алардын ар түрдүү көрсөткүчтөр боюнча топторго бөлүнүшү менен тааныштык. Ошентип, сабагыбызды үй тапшырмасы менен жыйынтыктайлы. Демек, бүгүнкү сабактын үй тапшырмасы китебиздеги темага тиешелүү болгон беттерди окуп келүү, сабакта берилген суроолорго жооп берүү жана сабакта таблица түрүндө берилген өлкөлөрдүн таблицасын толтуруу. Мисал. Төмөнкү шаблонду пайдаланып толтуруп келишкен керек. Мисал катары биз бир өлкөнү алдык. АКШ, борбору Вашингтон, аянты боюнча ири өлкөлөргө кирет, калкынын саны боюнча орто өлкөлөргө кирет, географиялык абалы боюнча мына ушул таблицада көрсөтүлгөндөй толугу менен жазбастан баш тамгалар менен гана жазып койсоңор болот. Мисалы, АКШ деңиз жээгинде өлкө болгондуктан Д деген тамга менен гана белгилеп койсоңор болот. Ал эми экономикалык өнүгүүсү боюнча өнүккөн өлкө. Көңүл бурганыңыздарга ыраазычылык билдиребиз.